Ысык Көл облусунун Ак Суу районуна караштуу Кереге Таш айылынын тургуну Айсанатты 30-январь 16 жашка толушу менен куттуктайм. Күлкү толгон жүзүңөн кубаныч такыр кетпесин, нурга толгон көзүңөн жарыктык такыр өчпөсүн. Кут болсун ушул курагың, бул сенин гүлдөп турган убагың. Куттуу өмүр курагыңа келгенче тагдыр жолун таамай басып, нечен деген кырларды ашып, бакубатчылык жашоонун эң жакшы күндөрүн сүр деп мамаң Элиза куттуктайт.